Назарыңызда Евробиримдиктин Санарип Инсан подкасты. Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар, ОБДО Санарип Инсан подкасты жана бүгүнкү биздин коногубуз Фархат Ибраев, Билайн Кыргызстан компаниясынын мобилдик жана финансылык кызматтарды өнүктүрүү кызматынын жетекчиси. Фархат мырза, биринчи эле суроо ошол финансылык, санариптик кызматтар же болбосо платформалар Билайн Кыргызстанда кайсы-кайсылар? Саламатсыздарбы, урматтуу угармандар жана мекендештер. Азыркы учурда биринчиден белгилеп кетишим керек, Билайн Кыргызстан компаниясы бул Vion эл аралык группасына кирет. Ошондуктан биздин компания өз ишмердигинде санариптештирүүгө өзгөчө маани берет. Ошондуктан азыркы учурда биздин компанияда негизги 3 санарип, биздин экосистемада 3 санарип приложение бар да. Биринчиси бул Менин Билайн тиркемеси, экинчиси бул Баланс деген тиркеме, үчүнчү бул Смарт касса. Бул негизги биздин санарип продукттар, бирок мындан тышкары дагы кошумча дагы өзүбүздүн санарип долбоорлорубуз бар да. Анан ушул келиңиздер, касса, смарт касса жана баланс КГ тиркемелери боюнча кененирээк сөз кылсак, ушул боюнча токтолуп ар бирин айтып берсеңиз. Баланс деген бул эми биздин жарандарга уже көп эле таанып калды бул тиркемени, анткени азыркы учурда 1 миллиондон ашык көчүрүп ошо установка кылган жарандар ошо азыркы учурда 1 миллиондон ашкан да. Эң негизгиси ошо баланс тиркемеси, анан сиз айтып кеткен смарт касса, экөөнүн айырмасы бул азыркы учурда баланс тиркемеси биздин жөнөкөй жарандарга биз даярдаганбыз. Ал аркылуу моментальный перевод кыла алат, өзүнүн керектүү мисалы коммунальный услугаларга төлөмдөрдү аткарат. Моментальный платеждон тышкары биз ошо мамлекеттик услугаларды дагы ичине киргизип толук мүмкүнчүлүк беребиз да биздин жарандаргачы. Мындан тышкары онлайн ошо үйүнөн чыкпай эле онлайн кредит алганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Эң негизгиси ошо смартфон болсо, интернет болсо көптөгөн функцияларды аткара алат. А смарт касса тууралуу болсо, эң негизгиси, эң негизги максаты бул тиркеменин бул биздин экономикалык жана соода кылып жаткан, бизнес кылып жаткан биздин кичине жана орто бизнес деп коет, ошол жарандарга жардам катаруу бул тиркемени иштеп чыкканбыз. Азыркы учурда сиз өзүңүздөр билгендей фискализация деп эметип долбоорлор жүрүп жатат. Ошо налогторду төлөгөнгө, чек бергенге смарт касса ошол жарандарга электронный патент алып, анан кийин аны уже төлөгөндө квитанция чыгарып, өзүнүн кандай кассасында поступление болуп атат, кандай расходтор болуп атат. Мисалы магазин болсо, магазиндин ичинде кандай товарлар бар деген маалыматты чогултуп ошол менен колдонулат да. Муну Билайн ишке ашырып аткан үчүн, балким Билайндын колдонуучулары үчүн номерлер көтөрөт, кайылда көбүнчөсү сиздердин кардарлар алыска өткөндөрдө ич ара бири бири менен сүйлөшүү, ошолорго кандай артыкчылыктар бар? Же ООО же Мегаком сыяктуу эле баарына бирдей жеткиликтүүбү? Абдан жакшы суроо болду.
көбү ушул суроону бизден сурайт да, анткени көп ойлойт бул тиркеме Билайн компаниясын колсо, мисалы мен башка компаниянын абоненти болсом колдоно албайм го депчи. Азыркы учурда биз ошо мындай чек койбой, биздин конкурент болобу, башка мобилдик компания болобу, алар аны жүктөп өзүнө көчүрүп колдонууга толук мүмкүнчүлүктөрү бар да. Мисалы баланс тиркеме жөнүндө айтып кетсем, башка абоненттин колдонуучусу болсо, аны жүктөп көчүрүп туруп өзүнүн телефонуна, бизде онлайн идентификация бар, ошо онлайн идентификация аны өтүп туруп колдонгонго толук мүмкүнчүлүгү бар да. Билайн абонентиндикинде эле бүт функционалды болот да. Анан ушул тиркемени көчүрүп алуу үчүн биринчи кандай кадамдан башташ керек? Эң негизгиси ошо белгилүү болгондой Play Market'ке кирип, ошол жактан аны телефонго көчүрүп алыш керек. Көчүргөндөн кийин мен белгилеп кеткендей, онлайн идентификацияны өтүш керек. Онлайн идентификация абдан жеңилдетилген, бул жалгыз гана селфи кылат, өзүн паспорттун эки тарабын сүрөткө тартып аны жүктөйт, андан кийин керектүү маалыматты толтурат, мисалы каякта азыр жашайт, өзүнүн аты жөнүн, андан кийин жиберет, анан жибергенден кийин бизде онлайн идентификация бүт автоматизация өткөрүлгөн. Ошондуктан 15 мүнөткө чейин, эгерде ошол маалда көп заявка болсо, жарым саатка чейин созулуп кетиши мүмкүн. Ошол идентификация өтөт. Идентификация өткөндөн кийин тиркеменин ичине кирип, өзүнүн ошо личный кабинетин көрүп, уже колдонулат. Негизинен баса белгилеп айтып кетчү нерсе, мен колдонуучусумун. Ошол баланс тиркемесинде абдан көп баягы ошол акчаларды жүргүзүү, башка төлөмдөрдү жүргүзүүгө абдан чоң артыкчылыгы бар, комиссиясы дагы кээ бир учурларда абдан аз, анан баягы ыңгайлуу, абдан биздин жарандарыбызга ыңгайлаштырылган да. Сиз айтып кете жатасыз, идентификация дагы бат болот. Мурдагы башка платформаларда ошол атайын офисине барып, анан паспорт менен барып өткөрүш керек болчу да. Анан бул тиркеме ошол эле учурда күндөн күнгө баягы жаңыланып, жаңы функциялар да кошулуп жатат. Анан мүмкүн биз билбеген артыкчылыктары бар, анан план кийинки учурда кандай пландаштырып өнүктүрүүгө кандай пландаштырып жатасыздар, ошол боюнча айтып берсеңиз. Абдан жакшы суроо болду. Эми азыркы учурда биздин тиркеме финансылык рынокто иштеп жатканына 5 жыл болду. Ошол 5 жылдын ичинде көптөгөн өзгөртүүлөр болду, бирок ошол эле учурда биз ойлоп жатабыз, мындан дагы өйдө деңгээлге жетүүгө мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Ошондуктан биздин колдонуучулар билет, биз дайыма жыл ортосунда, жыл учурунда ар кандай акцияларды өткөрөбүз, ар кандай викториналарды жүргүзөбүз. Ошол учурда ыңгайлуу болгон сервистерди колдонуу үчүн биз белектерди дагы тартуулайбыз биздин колдонуучуларга. Мындан тышкары болсо, биз азыр чоң долбоор алып жатабыз, өзүбүздүн тиркеменин дизайнын жаңылатуу тууралуу иштеп жатабыз. Келечекте бир чоң акция өткөргөндү пландаштырып жатабыз. Мындан тышкары, сиз айтып кеттиңиз, кээ бир сервистердин комиссиясы аз депчи. Ушул тармакта биз азыр иштеп жатабыз, дагы азайтканга комиссияларды. Кээ бир сервистерден биз толук алып салганбыз, мисалы коммунальный услугаларды же кээ бир штраф госуслугаларды биз комиссиясыз өткөрүп жатабыз да. Мен ойлойм, абдан жакшы, эгерде дизайнын ыңгайлаштырып,
жүнөкөйлү өтсөңүздөр биздин жарандарыбызга абдан ыңгайлуу болуп анан баягы колдонуу дагы күчөт. Анан баарыбыз билебиз, ошол жана эле айткандай Билайндын абоненттеринин арасында мигранттар менен байланышкан дагы үй бүлөлөр абдан көп. Мисалы үчүн айыл жергесинде, тоо тарапта жана банктарга барып акча которгондор жана алгандар дагы масса ошолор түзөт да. Анан ушул мигранттардын жакындары үчүн дагы балким кандайдыр бир пландар барбы, же ишке ашкан буга чейинки долбоорлор, балким акча которууну жеңилдеткен же алууну жеңилдеткен ушундай эки тараптуу кызматташууну? Абдан жакшы суроо болду. Азыркы учурда өзүңүздөр көрүп жаткандай биздин экономиканын структурасында 35% өйдө бул ошо биздин мекендештер, чет мамлекетте иштеп жаткан мекендештер, сиз мигранттар деп айткан ошолордун которгон акчалары толуктайт биздин экономикада. Ошондуктан банктар дагы биздин компаниянын баланс окшош тиркемелер буга чоң көңүл бурат да. Ошол эле учурда биз аны кандай десем көп тармактан караш керек да. Бул информационный безопасность болуш керек. Бул деген азыр өзүңүздөр көрүп жатасыз, Россияда санкциялар болуп жатат, геополитический ситуация бар. Мындан тышкары сиз өзүңүз белгилеп кеткендей биздин жарандар ошо үйүнөн чыкпай эле аларга ыңгайлуу болуп депчи. Ошонун баарын толук карап биз азыркы учурда ушул долбоорлорду иштеп жатабыз. Биринчи багытта бул бияка кабыл алуу чет мамлекеттен. Экинчи багытта болсо эми мүмкүн бул тараптан чет мамлекетке өткөрүү. Абдан соң. Билайн Кыргызстан бир эле платформалар менен анан баягы интернет жана мобилдик байланышты камсыз кылуу менен эмес, дагы башка санариптештирүү, Кыргызстан санариптештирүү трансформация өтүшүнө чоң абдан салымдар кошуп жатат. Анын бири бул жакында эле сиздер баштаган окутуулар. Бул ошол маалыматтык технологиялар, мындай айтканда IT тармагында, санариптештирүү тармагында болуп жатат. Мунун маанилүүлүгү кандай болду? Анан ушул долбоор боюнча айтсаңыз. IT платформаларды үйрөтүү боюнча бул экинчи долбоор быйылкы. Биринчи этаптын жыйынтыгында биз жакшы көрсөткүчтөрдү көрдүк. Ошондуктан быйыл биз бул долбоорду дагы каржылап, дагы мындан ары өткөрүүгө чечим кабыл алдык. Быйыл бирок бул IT ошо курстарды дагы бир деңгээлге көтөрдүк да. Мисалы былтыр болсо жалгыз гана бэк-энд, фронт-энд, анан UX дизайн болсо, быйыл болсо мындан оорураак data science, бул уже мындай орусча айтканда искусственный интеллект, жасалма интеллект, жасалма интеллект. Анан быйылкы долбоорго айтып кетиш керек, муну 3000 ашуун жаран заявкасын берди. Бул долбоордун негизги максаты бул биздин жарандарга ошо жардам берип, ошо рынокто востребован болуш үчүн, ошол сфераны мындай деңгээлин көтөрүш үчүн биздин салымыбыз болду да коомгочу. Ошол эле окутуулардан кийин алар сиздердин потенциалдуу баягы жумуш берүүчүлөр болуп калышы мүмкүн да. Аларды сиздер окутуп күтүп Билайн Кыргызстанга кабыл алышыңыздар мүмкүн э? Туура айтасыз. Ошо биринчи потоктон бизде 3 бала стажировкага өтүп жумушка алынды. Азыркы учурда да биз бул долбоордун аягында биздин студенттер жалгыз гана белек анан билим эмес, дагы биздин компанияга жумушка орношууга да мүмкүнчүлүк алат да. Урматтуу угармандар, биз анда подкастыбызды жыйынтыктайбыз. Подкастты кесиптешим Сапаргүл Абдынабиева жана мен Ажыбек Нурланов алып барды. Кийинки чыгарылыштарда жолукканча аман туруңуздар.